Ош мамлекеттик университетинин жалпы жамааты, мурдакы бүтүрүп кеткен бүтүрүүчүлөрү, баардыгыңыздарды учкан уябыз Ош мамлекеттик университетинин 80 жылдык мааракеси менен чын дилимден куттуктайм. Мына ушул 80 жыл аралыгында университет миңдеген жаштарга билим, таалим, тарбия берди. Ошол эле учурда өзү дагы болуп көрбөгөндөй ийгиликтерге жетишкендигине баардыгыбыз күбөбүз. Мен дагы буга чейин кандайдыр бир ийгиликтерге жетишкен болсом, ошол ийгиликтердин башында ушул университет турат. Ошондуктан мен мага билим, таалим, тарбия берген өзүмдүн сүйүктүү, көзү өтүп кеткен, көзү тирүү, университетке эмгеги сиңген устаттарыма терең ыраазычылык айтуу менен бирге башымды ийем.